Бул төрөп эткенсин деп, үйдөн чыгып кет деп кубалап атат. Биз күйөөм экөөбүз жашаганыбызга 11 жыл болду. Казыр биз Арабызда 2 кызыбыз бар. Анан кайным Карол айыл өкмөтүнүн Мырзарык айылынын кеңешинин депутаты Таштанбек уулу Тагдыр. Ал мени үйдөн чыгып кет деп кубалап атат. Анан бардыгын ошол айтканын кылат, Тагдырдын айтканын кылат бардыгы. Анан кечегиде дагы үйүмө келип, күйөөм экөөбүз курган үйүбүздү сен менетиң кеткен эмес деп, бир сом акчаң кеткен эмес деп мени кемсинтип, урушуп кетирип атат. 2 кызым көчөдө калбасын деп мен үйдөн кетпей отурам. Үйдө болсо акылдуу болуп, мыйзамды билеткен ал апасына өткөзүп койду. Эми болсо сенин бир сом акчаң кеткен эмес деп кетеле кетти атат. Ул төрөп эткенсин деп. Ошого сиздин буякка келгениңизди угуп калып жетип келдим. Ошого ушундай эле бул үйдү мага ыра көрбөсө, кыздарына ыра көрбөсө, күйөөм мага бир комнат үй алып берсин, кыздары менен жашаганга. Күйөөм Россияга кетирүүрдү жашабайт деп. Күйөөм болсо аякка барып алып, мен сени менен жашабайм деп талак берип койду. Чоң кыз салмасызбы? Сиз өткөндө эле үй бүлөлүк зомбулук боюнча арызыңызды алып биз билесиз го, өзүм кабыл алдым эле. Үй бүлөлүк охранный ордер берилбедиби сизгечи? Жана талаш кече. Үй талаш боюнча сизге түшүндүрүлүп айтылбады. Бул жарандык тартипте сотко кайрыласыз бул боюнчачы. Анан Аманкан Батырбековичке сүйлөп берейинчи деп. Убакыт сиз өзүңүздүн убактыңызды алып атасыз, элдикинди алып атасыз да тура түшүнүңүз чоң кыз. Укам баскы сенчу. Мен укам болсоңго onun үчүн акча таппай атабыз. Эжде чуркап жүрсүнчү бул дагы. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында силерден жардам сурап кайрылган элем. Уулум Мухаммад 5 жашта, азыр баса албайт. Ушу жол кырсыгынан улам ушундай абалга түшүп калган. Мындан алдын 3 жол операция болгон башында. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Силерден суранарым, ушу баламдын операциясына жардам берип кетиңиздерди өтүнөм. Берген жардамыңыздарды алып атабыз. Аллах разы болсун барыңыздардан. Көптү көрсө көл болот дейт. Ушу балам басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Балам да бутуна туруп, өз алдынча мектепке барып, өз алдынча ойношун каалайм. Мен баламды көрүп жүрөгүм ооруйт. Бизге азыркы учурда $45,000 акча каражаты керектөлүүдө. Бизде андай сумма жоктугунан улам аргасыздан кайрымдуу кыргыз эли менен жардам сурап кайрылып жатам. Бизге кайрымдуулук кылам деген инсандарга өзүмдүн атымда М-банк ачылган. 3197 Кымбат К деп чыгат. Ошо Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 3097 Нурбек деп чыгат. Ал дагы өзүмгө караштуу. Аллах таалам баарыңыздардан разы болсун. Берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Тинькофф жок. Вот силер баарын тилине мал деп коюлушунча жалкоолукка көнгөсүңөр да деңизчи. Мына азыр бир жерге бардык го жактан. Шарттары кандай экен көрдүңүзбү өзүңүз? Мал менен жүрүп бересиздер ушинтип. Мына туалетиңер да нормалдуу эмес да. Ушул жерден учурдан пайдаланып, кече жакындагы Караколдогу чатырынан суу аккан үйгө дагы токтоло кетейин. Урматтуу туугандар, үйлөрдү таза пайдалангыла. Бала чакаңар менен үйдүн чатырына чыккыла, селфи кыласыңарбы, кошуналар менен чатырда олтуруп алып, пиво ичесиңерби, арак ичесиңерби, мейли, бирок памперс жана башка таштандыларыңарды чатырдын үстүнө таштап кетпегиле. Таштаган памперстер менен башка таштандылар суу кетчү трубаларга тыгылып, суу ылдый кетпей, мына үйдүн төбөсүнөн кирген.
Бул ошол Караколдогу болгон окуя. Аны блогерлер дейбизби, оппозиция дейбизби, ойда дүңгүрөтүштү да. Кудай берип салды аларга. Ушул жерден дагы бир көйгөйлүү маселени айта кетейин сиздерге, айрыкча айымдарга тиешелүү. Жер тамдарда жашап жүрүп, бийик кабат үйлөргө келгенде, мына эми азыр киресиздер, жер тамда жашап жүргөндөр. Көпчүлүгүңөр даараткананы таза колдонушту билбей, памперстерден баштап башка нерселердин бардыгын унитазга салып жиберет экенсиңер. Унитазга памперсти жана башка нерселерди эмес, даже керек болсо ошо даарат кагаздарды салбаш керек да. Алар сууга эрип кетпейт, канализациянын түтүктөрүнө тыгылып калып, мына канализациялар ташып аткан учурлар дагы көп. Дааратканда кандай гана нерсе колдонбосоңор дагы пакетке салып коюп, тыштагы таштанды челекке ташташыңар керек. Бийик кабат үйлөрдөгү дааратканалар чоң кичинеге гана олтуруш үчүн гана колдонулат. Ошону билип алгылачы. Эми мына жакындан бери бираз 75 жердин каты дейбизби, наркы берки сөздөр айтылып, анан эл экен, көпчүлүк экен, кээси билип айтып, кээси билбей айтып, кээси көрүп айтып, кээси көрбөй айтып, айрым бийликтелерге асылып атат. Туура эмес. Өтө тескери маанидеги жаман сөздөрдү айтып атканы бар. Басмачы, бандит, анан жемкор, паракор деген сөздөрдү. Эми мындай да, салыштырууну билбеген адам кагыштырууну жакшы билет дейт. Мындан 30 жыл мурдагын карап көрбөйбү дагы, мына жаңы билип келген 5 жылдын ичиндеги өзгөрүүнү салыштырып көрбөйбү. Анан эми иш болгон жерде кемчилдик болот. Ар кандай адамда болот кемчилдик. Кемчилдикти убагында көрө билип, аны жое билиш керек. Азыр эми соттун чечими чыга элек. Тергөө эми бүттү. Сотко өткөрдүк. Сот аныктайт, далилдейт. Анан кемчилдиги болсо, кемчилдиги моюнуна айтат. Ал эми кемчилдиги жок болсо, анан дагы аны дагы айтат. Бирок карапайым эл түшүнүп турат. Түшүнүп турат, кимдин ким экенин түшүнүп турат. Бу 5 жылдагы болгон өзгөрүүлөрдү эми жол, бакча, мектеп, пенсия, пособия, жанагы жөлөк пулдар, ошондой эле элдин жашоосу, бардык райондордо, бардык областтарда тегиз бирдей өзгөрүүлөр болуп атат. Айрыкча курулуш тармагында, жол тармагында, агартуу тармагында, больницада, ден соолук тармагы боюнча ушулардын бардыгы өтө революциялык жол менен өзгөрүү жүрүп, элдин көзүнө көрүнүп, элге кызмат кылып атат. Биз ушуну көрүп турабыз. Ошо байкоо жүргүзүп, сөз сүйлөгөндө анализдеп, анан кийин жаман сөздөрдү айтпастан жыйынтык менен жакшынай кылып сүйлөшүбүз керек. Себеби элдин айрым катмарына айрым бир эки адамдардын, айрым адамдарды жамандоосу, анан жаман сөз айтуусу туура эмес пикир калтырып атат. Мына бул мисалы Камчыбек Кыдыршаев жөнүндөгү кыргыз элинин жалпы элдин пикири мен ойлойм дагы эле көрүп билип турат, түз. Азыр эми соттун жыйынтыгы чыксын, ишти акырына чыгарып туруп, актап, анан кийин иш жүрө турган болсо, анан ошондо билинет. Кандай болот, кандай жок, эмне кемчилдиги бар, эмне жетишкендиги бар. Мынау алдыбызда жакшы жишан, жакшылыктар болуп атат. Мына президент шайлоо келе айтат. Ошонун алдында элге жаман көрсөтүү, ушактоо, анан жек көрсөтүү маселелерин айрым гана, саналуу гана журналисттер. Анан мен журналистмин, мен блогермин, мен мынтип чындыкты айтам, мен элге жарыя кылам деген ойлордун бардыгы жарыя кылганда чындыкты айтыш керек.
tuğra söz söyleş керек. Таза сөйлеш керек. Бирөөнүн жеке абирине шек келтирбеш керек. Качан гана соттун өкүмү чыккандан кийин анан кийин ошондон кийин анан ошол сөздөрдү айтууга акысы бар. Ага чейин айтылган сөздөрдүн бардыгы ушак, жаманаттыгылуу, көрө албастык деп ойлонот бул сөз. Мен мисалы ошондой ойлойм. Ал эми мамлекет башчысы жөнүндө, Камчыбек Кыдыршаев жөнүндө жалпы Кыргызстандын элинин көз карашы, пикири, улардын кылган эмгектерин баалаганы азыр деле бардыгы эл билип баалап турат, көрүп турат, билип турат. Пикири, ниети ак, дагы эле түз, туура ойдо деп ойлойм мен. Ошондуктан айрым журналноо кыргыз элине айтар элем. Урматтуу кыргыз элим, ар бир адамдын иштеген адамдын кемчилдиги болот. Ал кемчилдик бетин айтып көрсөтүп койсо, кемчилдикти оңдоп түзөсө болот. Ал эми жанагынтип жерден алып жерге салып, жамандан алып жаманга салып, бир жолу жараксыз кылып, туура эмес пикирлерди айтуунун өзү туура эмес деп ойлойм. Туура жыйынтык чыгаргыла, туура баа бергиле, туура анализ жүргүзгүлө, анан айрым дагы баса көрсөтүп айтам, айрым журналисттердин, ушакчылардын, блогерлердин айткан сөзүнө толук ишенбегиле. Силер соттун чечими чыккандан кийин, ошондон кийин гана ошол соттун чечимине ишенип, ошол көз карашта болгонуңар туура деп эсептейм. Урматтуу кыргыз элим, мына Жалал Абад шаарында бүт бош жаткан мусоркана болуп жаткан жерлердин бардыгына жаңы курулуштар курулуп, соц объекттер курулуп, элге кызмат кылып атат. Мурда мусоркана болуп, бош жатып, талкаланып, эч ким көңүл бурбаган жерлер азыр жаркырап калды. Маселен, ушу Манас шаарынын өзүндө Асман курулуш деген курулуш канча деген мен баамымча 4000ге жакын адамга жана ипотекалык үйлөр салып берип, дагы ошол Асман курулуш дагы Винзавхозго, Сузак районуна, Базар Көргөн районуна, Манас шаарына дагы курулуштарын улантып, дагы квартирага муктаж адамдарды квартира менен камсыз кылуунун аракетинде болуп атат. Мына Обул больницада bir больница бүттү, экинчи больница салынып атат, төрөт үйлөр салынып атат. Эми азыр ушундай багытта саясат кетип атат. Жалаң эле шаарга сала бербестен айыл өкмөттөрдү айтып атат. Бош жерди тапкылан, жерлерди чекке деп, ар бир үй бүлөгө 10 сотик, 15-20 соттен бөлүп бергенден көрүп, биз 9 кабат, 12 кабат этаж үйлөрдү салып, квартирага муктаждарга берип, ошолорду камсыз кылалы деп атат. Бул кандай туура саясат? Эң туура саясат, эң ийкемдүү, ийгиликтүү, ошо жаштардын сураган, тилеген саясат ошол. Аларды ипотека үй менен, квартира менен камсыз кылса, анда бардык инфраструктуралары бар, ичинде бар. Суусу, свети, газы, бардык нерселер камтылган, бардык чаралар көрүлгөн. Мына азыр ошол саясат жүрүп, бардык жерде тегиз курулуш, каяка барбаган курулуш. Жолдор болсо оңдолуп атат, туристтер келип атат, жаңы элер ал аэропорт түшүп атат. Дагы эмне керек бизге? Биз Кудайга 1000 мерте шүгүр деп туруп, ушул азыркы бийликтин саясатын колдоп, колуна кол, бутуна бут болуп, жыра тартпастан, тескери бурбастан, түз ойлорду айтып, туура жолдо, туура пикирди айтышыбыз керек бизге окшогон аксакалдар.